35 000 долларга чоң, жакшы сатылуучу үй чыкты, туугандар. Мынакей, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү, а бул короосу. Туугандар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап. Ээсинин номери экранда жана описанияда "Ээси тел" деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Кара Балта шаары, Ломоносов көчөсү, бешинчи даректе жайгашкан. Ал жака баруу үчүн сиздер, туугандар, Центральный көчө жана Ломоносов көчөсүнүн кесилишинен бир аз өйдө карай жүрөсүздөр. Бир 200 метрдей өйдө карай жүрсөңүздөр, сатылуучу үй жайгашкан. Үйгө чейин жол асфальт экен. Анан центр, мынакей, базар, баары сатылуучу үйгө жакын эле болуп калат. Мечит бул жакта, туугандар. И могу жерден шаарды карай жүргөн маршрутка бар, Бишкек шаарына карай жүргөн. Мынакей, туугандар, келе жолун түшүндүргөнчө, бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Мындай, Ломоносов көчөсү, бешинчи дарек болуп калат. Чоң жолдон бир 200 метрге жетпеген аралыкта эле, өйдөрөөк эле жайгашкан, туугандар. Мынакей, бул көчө тарабы. Жалпысынан жеринин 6 соток экен. Эң эле чыгыш чек ара мынакей, могу жерден, угловойдо башталат, батыш чек арасы тиги кошунанын заборуна чейин. Туугандар, жол мынакей асфальт экен, электр энергиясы бар, суусу бар, отоплениялар бар. Анан мектеп бул жерде жакын эле жерде, жөө эле барган аралыкта. Садиктер, мечит жана базары дагы бул жерде жакын, центральный жол дагы жакын. Үйүбүз Кара Балта шаарынын почти центринде эле жайгашыптыр, туугандар. Андан ары мынакей, түштүк чек ара бул жерге чейин болуп калат. Дарбаза, калиткасы. Андан ары короосуна кирсек, бул жакта 110 квадрат метрден көбүрөөк болгон үй. Үйдүн жарымы кызыл бышкан кирпич, жарымы бышпаган кирпич экен, туугандар. Ички тарабы деле жакшы ремонт. Азыр ички тарабын көргөзөйүн, андан соң короосуна чыгып да калган маалыматтарды берем. Документтер боюнча баардык документтери бар экен, туугандар. Техпаспорт, кызыл китептер, баары бар. Мынакей, туугандар, бул үйүбүздүн кире бериши, прихожкасы, отоплениянын котелу. Оң тарапка карай кирсек, тамактануучу бөлмө жана кухнясы. Мынакей, полдору, отоплениянын батареялары, түштүк тараптан терезеси. Мынакей, туугандар, сиздер оң тарапка карай кирсеңиздер, бул жакта бөлмөлөргө, ары карай кирсеңиздер, дагы бөлмөлөргө. Чоң үй экен, туугандар. Бул жерде мындай бир бөлмө. Мынакей, бул жерден түз кирсек, дагы бир бөлмөгө өтүп кете алабыз. Мынакей, түндүк тарабынан терезеси. Оң тарапка карай кирсек, бул жакта чоңураак бөлмө. Мынакей, чыгыш тараптан терезеси, отоплениянын батареялары, паровой отопление. Туугандар, бул жактын полу жыгачтан болгон пол экен. Так, андан ары бери жакка карай жүрсөк, мындай узун бир бөлмө, түштүк тараптан терезе. Оң тарабында катарынан дагы мындай чоң чоң эки бөлмө, түндүк тарабынан терезе, отоплениянын батареялары. Мынакей. Так, бул жагында душтун бөлмөсү, кир жууган машина орнотулган, суусу ичине тарабына киргизилген, баары даяр. Мынакей, раковина, аристондор деле келиптир, аларды орнотуп коюу керек экен, туугандар. Мынакей, андан ары, туугандар, бул жакта гүлдөр, бул жакта бош жери чоң, груша багы, төрүндө черешня багы, сырткы ажатканасы, жер жемиш эккенге жерлери жана могу жакта навес. Анан бул жагында уй кармаган сарайы, бул жагында кой кармаган сарайы дагы бар экен, туугандар. Дагы эмне маалыматы? Бул үйүбүздүн батыш тарабынан көрүнүшү. Бул жактагы форточка, ой, кечиресиздер, бул жактагы эшиктен, могу эшик менен кирип чыксаңыз да болот экен. Негизинен бул жактан буга чейин мал алып кирип, алып чыккан окшойт үй ээси, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Баасы бул үйдүн 35 000 доллар сурап атыптыр, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0729 12 08, 0729 12 08. Лайктан басыңыздар, ушундай издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.